Салам, достор! Сиздер менен Баратова Өмүркан. Мен бүгүнкү алтынчы каталогдогу заказдар менен сиздер менен бөлүшмөкчүмүн. Заказга алтынчы, ар каталог сайын биз өзүбүздүн личный товарооборотубузду, личный баллыбызды жасайбыз. Ар каталог сайын мен өзүмө, өзүмдүн үй бүлөмө керектүү нерселерди алам. Биринчи, бул жерде накладнойдо тескери көрүнүп калышы мүмкүн да. 9000дик заказды мен скидка менен 3986 рубльга алдым, 5023 рубль скидка болду. Эмнелерди алдым? Биринчиден, бүгүнкү күндө орозо учуру, баарыңыздар орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Ошону менен катар мен да орозомун. Орозодо, карантинде иммунитетибизди жакшы кармап жүрүшүбүз керек, ооруп калбашыбыз керек, деги эле жашоодо оорубашыбыз керек. Биз ден соолугубуз үчүн кам көрөбүз. Мен кызыма витамин алдым, мультивитамин. Подписка болуп алабыз. Үч жолу аласыңар, төртүнчүсү бекер келет. Үч каталог бою бирден чыгып турат. Мен эки подписка кылдым, эмнеге дегенде менин кызым уже чоңоюп калды, бир күндө экини да жей берет. Аябай пайдалуу, баардык жаш балдардын денесине, денесине деп коем, жаш балдардын ден соолугуна пайдалуу азык заттар: витамин, мультиминерал, кальций, иши кылса баардык комплекс, мультивитаминдердин комплекси. Бирөөсүндө 21 штук бар. Күндө ичсе, бир каталогко негизделген. Бул каталогдогу баасы эсимде жок, бирок 728 рубльдан келет. Бул экөө 728 рубльдан алдым подписка менен. Андан кийин эле өзүмө бул женский мультивитамин, аябай сонун. Эң негизгиси, бул жерде уже баягы башка витаминдерге эме кылып, өзүң бир күндө канча эмне ичиш керектигин билбейсиң, адам баласы билбейт, эгер врач эле болбосо. А бул жерде күнүнө аял кишиге, аялдардын ден соолугуна кам көрүүчү витаминдердин күнүнө кылып туруп, комплексно кылып бөлүп койгон: омега-3, астаксантин и мультивитамин для женщин. Өзүм алдым. Бул каталог баасы боюнча где-то 2800 чем-то рубль, бул склад баасында 2296 рубльга чыгат. Андан кийин өзүм үчүн каталогдо краскалар арзан чыгыптыр, краскаларды алдым. Бирөөсү пепельно русый, бирөөсү болсо темно русый. Азыр айтам канчага чыккан экенин. Краска 239 рубльдан чыгыптыр, каталогдо, значит, 299 рубль болушу мүмкүн. 20% менен алабыз, билебиз. Андан кийин моундай Love Potion набор, азыр акция жүрүп жатат. Бүгүн, кечээ бүтүп калды да. Моундай помада, бир помада, бир смягчающий жана бир Love Potion, үчөө биригип 799 рубльга чыкты. Мен эки набор алдым, бул подаркага, өзүм эмес. Эки набор алдым 799 рубльдан. Бул акция уже бүтүп калды. Андан кийинки алган нерсем бул крем для тела Divine. Бирөөсү заказ, бирөөсү өзүмө. Аябай сонун. Бунун баасы 263 рубльдан чыгыптыр, бул склад баасында 20% менен алганда. Андан кийинки заказдарым бул, билбейм, үйдө отуруп шампуньубуз көп тез түгөнүп кетип атат, баарыбыз үйдө болгон үчүн мындай большой объемдогу шампуньдар, экөөнү алдым. Азыр айтам. Шампуньдар 263 рубльдан чыгыптыр, 400 миллиграмм, 263 рубльдан. Аябай сонун. Бирөөсү увлажняющий, бирөөсү болсо для окрашенных волос. Ушуну алдым экөөнү. И, конечно же, бул дагы акция менен чыккан, менин любимый ароматым. Азыр ачып жыттап эле коеюн, потому что орозомун да. Бул дагы скидка менен чыкты, болгону 95 рубльдан чыгыптыр. Мага аябай жагат жыты, анан сонун освежающий гель для душа. И дагы бир нерсе, бул, конечно же, подаркалар. Өткөнкү каталогдо кимде ким 50 баллдан жогору жасагандарга мындай сонун полотенце, стопроцентный хлопок да, 299 рубльга чыкты. Мен дагы өзүм алдым. Эң мага жакканы, мен жашыл түстү жакшы көрөм, бирюзовый, бирюза түсүндө экен. 100%, стопроцентный хлопок. И азыр сиздер менен ачып көрөбүз. Размерин точно бул жакта жазылбаптыр, может быть, ичинде жазылса керек. Аябай чоң, мен уже сүрөттөрдөн көрүп койдум. Мынакей, аябай чоң. Эң негизгиси, бул жерде именно пляжный, мынакей, деңиз сыяктуу, деңиздеги нерселердин. Мынакей, где-то 2 метр бул жагы, бул жагы где-то 70 сантиметр экен. Аябай чоң полотенце. Эгер ала электер болсо, заказ кылып алып калгыла, мага жакты, өзүбүз буюрса колдонобуз. И эң негизгиси, бул ар каталог сайын кимде ким 150 баллдан жогору кылган адамдарга бизде 50% скидка алганга мүмкүнчүлүк болот. Бул мен ар дайым ар нерседен алам. Бул эмеде мен, бул каталогдо мен мындай кушонду алдым, жаңы чыкты, новинка. Уже өзүм колдонуп көрдүм. Эгерде болсо билинип аткан болсо, мынакей, аябай сонун экен. Буну 50% скидка менен, өзү каталогдо эсимде жок, бирок 50% менен 800 рубльга чыкты склад баасында. Аябай удобный экен. Мен тональный колдоном постоянно, бирок аны бир жактарга барганда, айрыкча вот биз чет мамлекетке көп чыгабыз, чет мамлекетке барганда оор көтөрүп жүрүш, анан стеклянный да, сынып калышы мүмкүн. Мен бир жолу сындырып койгонмун, ошол мага кичине жакчу эмес. Бирок в этот раз мага жакты, компактный, то есть жеңил, аябай удобно, любой жерге салып коюп, любой жерде алып салып кете берсеңер болот. Мындай экен, мындай эмне деп коет, короче, спонжу бар экен. Мен уже иштетип көрдүм, аябай удобно экен. Мындай ачылат, мына жерде пленкасы бар, пленкасын сыйрып алып ташташ керек. Мен просто силерге көрсөтүш үчүн кол коюп койдум. Мынакей, могу тийгизип туруп эле мынтип коюп койсоңор болот. Эң главныйсы, көпчүлүк кушондор мындай бетиңерди жылтыратып коет же болбосо көпчүлүк, а бул болсо как аябай мындай жеңил, легкий турат экен да бетиңерге. Өтө көп мындай биринчи кичине эле мына нерсени бир эле жолу баса турган болсоңор, кадимкидей көп эле бетиңердин көп эле жерине иштейт экен. Аябай экономный экен. Вроде бы граммы аз эле болуп жазылып турат да, бирок аябай жеңил, андан кийин матовый эффект берет экен. Бирок көпчүлүк, мен кушондор жөнүндө окуганмын, көп компаниялардын кушондору матовый эффект бербейт көпчүлүгүндө, где-то 90%. А бул жерде именно матовый эффект берет экен. Мага аябай жакты, буду пользоваться с удовольствием да. Мынакей, тык жабылды, уже даяр. Мен өзүмө слоновая кость цветин алдым, потому что мен тональный средстволордун өтө деле аппак эмесмин, өтө эле кара эмесмин, орточо болгондугум үчүн ушул цветти, мендейлер болсо, ушул цветти алсаңар болот. Слоновая кость көпкө жетет деп айтышты. Буду пользоваться, делиться опытом. И андан кийинки дагы бир алган мен мындай тень алдым, Джордани Голдтукун. Буну канчага алганым тут здесь написано. Бул кымбат тень, мага жагат, аябай жакты түсү. Мынакей, менин тендерим көпкө чейин чыдайт, бирок түгөнүп бараткан үчүн алдым. Мындай цветте, золотистый, анан бирөөсү темно шоколад, мне кажется. Ушундай менин заказдарым ушул. Эгерде кимде ким башка эч нерсе кылбады, эгерде кимде ким ушундай каталогдон заказдарын алып же болбосо ушул каталогдогу заказдар менен бөлүшкөн болсо же болбосо ушул продукциялардан бир нерсени билгиңиздер керек болсо, ушул видеонун астына комментарий калтырып, сурап билсеңиздер болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.